Мен ойлойм, бүгүнкү иш чара өзүнүн жемишин берет. Экөө тең бул биздин дүйнөбүздө, биздин дүйнө деген теманы койдук. Кичинекей кезибизде Нияз байке экөөбүз чогуу чоңойгонбуз. Арбаңыздар, ардактуу телекөрүүчүлөр, бүгүн Бишкек шаарындагы Ала Тоо ресторанында кыргыз маданиятын өзүнүн зор салымын кошуп жүргөн Нияз Абдыразаков «Биздин дүйнө» деген аталыштагы ыйман кечесин өткөрүп жатат. Бул иш чарага жалпы республика боюнча мыкты адамдар катышып, мыкты майрам тартуулаган турат. Бул иш чара учурда кандай максатта уюштурулуп жатат жана кандай өтөт, аны сиздер менен биргеликте чогуу көрсөк. Нияз байкебиз уюштурган «Биздин дүйнө» аталыштагы иш чара буюрса жогорку деңгээлде, Кыргызстанда буга чейин мынчалык деңгээлде болуп көргөн эмес. Анан ыйман кечеси көбүнчө адеп ахлакка, мекенди сүйүүгө, ошондой эле үй бүлөлүк баалуулукту камтыган аябай сонун жан дүйнөнүн азыгы болуп өтөт. Андан сырткары, мынакей, өзүңүздөр көргөндөй, этно фуршеттер да койгон, кыргызыбыз тарыхта кандай кийинген, ошолорду дагы жасаган. Буюрса ичинде дагы сонун маданий иш чаралар күтүп турат. Кыргызыбыздын сыймыгы болгон мыкты маданий кызматкерлер иш алып барат. Бүгүн эми Нияз Абдыразаковдун, анын баягы уюштурууга жардам берген санаалаш агаларынын кандай сценарийде уюштургандыгы азыр эми көрөбүз. Мен ойлойм, бүгүнкү иш чара өзүнүн жемишин берет. Бүгүн мына Кыргызстанда, кудайга шүгүр, биздин муундун поколениясында элдин ыйманы жогору. Мурдагыдай эмес. Азыр мындан бир 5-10 жыл мурдагыны элестете турган болсок, биз мисалы мектепте окуп жүргөндө көчөдө телтеңдеп, керек болсо мас болуп жолдун жээгинде жатып калган биз курактуу эле, же болбосо ушу 20 менен 30дун, 30 менен 40тын ортосундагы эркек кишилер ичип, мындайча айтканда, ичкилик менен, ичкилик ичип дегендей, мас болуп жатчу. Бүгүн андай көрүнүш Кыргызстанда, кудайга шүгүр, аз. Элдин ыйманы бийик, намаз окуган адамдар, ибадат кылган адамдар, жакшы чөйрөгө кошулууну каалаган адамдар, кудайга шүгүр, көбөйдү. Биз болсо ушул менин негизги чыгармачылык кечем, биздин ырлар диний ыр болгон үчүн ыйман кечеси деп аталышын койдук. Анан азыр көп сөз болуп атпайбы, салт менен ислам, бул эч кандай бири бирине тоскоолдук жаратпайт экен, экөөнү тең жашаса болот экен. Экөө тең бул биздин дүйнөбүздө, биздин дүйнө деген теманы койдук. Ошонун негизинде буюрса устаздарыбыздын коштоосунда бир жакшы ыйман кечеси, анан элге тартуулайлы деп жакшы бир белегибизди арнап койдук. Бул ар бир мусулмандын кыялында болгон умра жолдомосу. Кудайым буюрса, андан башка деле үй буюмдары же болбосо ар кандай сонун белектер бар. Биз ушул келген конокторубузга баардык шарттарды колубуздан келишинче кылганга аракет кылдык. Буюрса концерттин жүрүшүндө көрөсүздөр. Майдай кабыл аласыңар, майдай кабыл аласыңар. Анткени силердин курсагыңар Кудай, кыбылаңар жубай болуп бүткөн. Ол ушул боюнча жаша, жаша, эчтекеге тийбей, бири бириңерди көрө албай, бири бириңерди ушактап, таарынып, кечирише албай жаша. Көрүшкөнчө, көрүшкөнчө. Кандайсың, көрпенде? Кудайга шүгүр. Бизге жакпаган сөздөрдү айтасың. Алдыман тосуп чыгып калыптырсың, Иблис. Тосуп чыктык. Менин сага бир нече суроом бар. Сен жооп бересиң. Эгер мен сенин суроолоруңа жооп бере турган болсом, сен да менин бир суроомо ачык жооп бересиң. Келиштик. Андай болсо суроолорумду бере бер. Андай болсо сен ук. Бир бар, эки жок. Бул эмне? Бул 18 000 ааламды жараткан бир гана Аллах Таала бар, андан башка кудай жок. Эки бар, үч жок. Булчу? Бул жалган дүйнө жана түбөлүктүү акырет дүйнөсү. Үч бар, төрт жок. Бул Аллах Тааланын мусулмандарга берген орозо майрамы. Жолу сүйлөп ар бир жанды жарык жолго жетеледи. Унутпагын мени, үммөтүмдү. Сүннөтүмдү белек кылып кете берди. Я Расулаллах, я Расулаллах, я Расулаллах, саллаллаху алейхи вассалам, я Расулаллах. Кыргыз үрп адат каада салттары менен ислам дини айкалышкан, өзүнүн тематикасы ошондой болгон үчүн мунун Нияздын дагы өзүнүн аудиториясы да ошого жакын кишилер болгон үчүн ушул теманы тандап и ошол нерсени бергенге аракет кылдык да. Кыргыз үрп адат каада салттары ислам дини менен айкеш бирге жашай алат деген мааниде да. Эми Ниязга мындан аркы чыгармачылык ийгиликтер каалайм, бирок Ниязды да айтып атам. Орто Азияда, керек болсо Азияда нашит ырчылары жок. Сен ушул нерсени керек болсо алып, мисалы, дүйнөлүк деңгээлде Сами Юсуф, Махер Зейн сыяктуу Азияга, Орто Азияга таанымал бир нашит ырчысы болсоң болот деп айтып атам да. Эми бул эгер эмгектенип эме кыла турган болсом, эмнеге болбосун. Ал дагы театр команда менен ошол темаларга байланыштуу абдан сонун бир кызыктуу бир кече уюштурулуп атат. Нияз байкени көргөндө баягы дин жаатында көп нерселерди эстете турган адамдардын катарында да. Анан ойлойм, мына баардык ошол сыртта жүргөн баардыгы ушул бир өзүнө бир тарбиялоо жаатында бир нерселерди, энергияларды алып кетейин деп келди болуш керек. Мен дагы мына ошолордун катарындамын. Баса белгилеп айтып кетүүчү нерсе, биз кичинекей кезибизде Нияз байке экөөбүз чогуу чоңойгонбуз. Биздин үйдө Нияз байке аранжировка жазып, ал убакта клип монтаждачу. Ошол убактан бери баягы тааныгандыктан, бир туугандай болуп калгандыктан, сөзсүз түрдө мындай жакшылыктарын калтырбай келгенге аракет кылабыз, ошол колдоп келип калдык. Я Мухаммад, я Мухаммад, көзүмдүн нуру, я Мухаммад, эй сүйүктүүм, эң сүйүктүүм, салам сага. Мына, урматтуу телекөрүүчүлөр, Ала Тоо ресторанында өткөн бүгүнкү «Биздин дүйнө» аталышындагы театрлаштырылган иш чара жогорку деңгээлде өттү. Ал эми келген конокторго лотерея ойнотулуп, умурага жолдомо алды жана ошондой эле мына ушул иш чарага өзүнүн салымын кошкон инсандарга баалуу сыйлыктар ыйгарылды. Мындай иш чаралар уюштуруучулардын айтымы боюнча дагы дагы байма бай болуп турмакчы. Ал эми сиздер менен коштошобуз, кийинки эфирден көрүшкөнчө аман туруңуздар.